Бишкек шарында коменданттык саат режимин бузгандар баштапкыга салыштырмалуу бир кыйлага азайды. 6 апрелге караган түнү 66 адам кармалган. Эскертүүгө карабай көчөгө чыккандарга тиешелүү жазалар чегерилди. Борбор калаанын коменданты Алмазбек Орозалиевдин айтымында, кечээ күнү өзгөчө абал режиминин негизинде шаарда жүрүүнүн жаңы алгоритми иштелип чыкты. Ошондой эле комендант учурда коомчулукту кызыктырып жаткан бир катар суроолорго жооп бергенге да жетишти. Мисалы, учурда маршруттук баракча менен 1,5 чакырымдан алыска барууга болбойт. Бирок бул радиуста дүкөн же дарыкана жок болуп кала турган болсо гана чакырымды узартууга мүмкүнчүлүк берилет. Мындан тышкары Бишкекте карантиндик аймак улам кеңейүүдө. Бул ал тилкелерде дезинфекциялоо иштеринин жүргүзүлүп жатканы менен байланыштуу. Ошондой эле буга чейин соц тармактарда, автобустарда жык жыйма бараткан милиционерлердин сүрөтү тарап, ал бир топ пикирлерди жараткан болчу. Алмазбек Орозалиевдин айтымында учурда атайын каттамдар уюштурулуп, тартип сакчыларына шарттар түзүлдү. Белгилей кетсек, Бишкек шаарында коменданттык саат киргизилгенден тарта коомдук коопсуздукту сактоо үчүн шаар тегерете 32 блокпост жана 72 көчүп жүрүүчү санитардык карантиндик өтмөктөр орнотулган. Борбор калаада 3000 тартип сакчысы күнү түнү дебей иштеп жатышат. Так, во время комендантского часа можно ли сходить в больницу, аптеку? Так, при наличии медицинских документов, справок, направлений, а также паспорта и маршрутного листа проезд свободный. Скорая медицинская помощь работает 24 часа в сутки. Бригады скорой помощи обслуживают все вызовы. Но в крайних случаях, когда если несколько вызовов поступает, они с опозданием прибывают к заболевшим. Также призываем своевременно покупать медикаменты до начала комендантского часа. Так, горожане обращались в колл-центр по вопросу передвижения для обеспечения родителей преклонного возраста по уходу за ними, как они живут за пределами города. Так как живут за пределами города и радиус 1,5 километра не соблюдается. Кому обратиться? Сейчас приближается окончание инкубационного периода, я как ранее говорил, в связи с чем советуем не оставлять пожилых родителей, ограничьте поездки, либо вам надо их обеспечивать, при этом находясь с ними рядом. Так, как получить пенсию, денежные переводы, если банки находятся в городе или за пределами 1,5 километра? Очень часто поступает вопрос, как получить пенсию за пределами Бишкека, если в нашей местности нет банкомата. Как я уже ранее говорил, на территории Чуйской области, в пригородных селах имеется около 20 банкоматов, 47 филиалов банков. Ошондой эле Ош аймагы боюнча коомдук саясий абал туруктуу экени белгиленди. Аймакта 4 киши коменданттык саат режимин бузуп кармалып, тиешелүү жазаларын алышкан. Бүгүнкү түз эфирдеги брифингте Ноокат жана Кара Суу райондорунун акимдери маалымат беришти. Айтымдарында учурда өздөрү көзөмөлдөгөн аймактарда азык түлүк кампалары уюштурулуп, товарлар ташылып келген. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн тизмелери такталып, аларга азык түлүктөр жеткирилүүдө. Буга чейин күнүмдүк акча таап иштеп, үй бүлөсүн багып келгендерге өзгөчө көңүл бурулуп жатыптыр. Ал эми азык түлүктүн баасы алган райондордо туруктуу дешет акимдер. Монополияга каршы агенттигинин тартип сакчылары, түгүл атайын комитеттин өкүлдөрүнөн турган топтор барып, товарлардын нарктарынын туруктуулугун текшерип жатышыптыр. Ошондой эле Кара Суу районунда буга чейин токтоп турган тегирмен кайра ишке киргизилип, күнүгө 350-400 капон чыгарып жатканы белгилүү болду. Ноокатта болсо жүк ташуучу унааларга уруксаат кагаздары берилип, азык түлүк товарлары тынбай ташылып жатыптыр. Ошол эле учурда көпчүлүктү ойлондурган бул жазгы талаа иштери. Себеби талааларга айыл чарба техникаларын тартуу, дыйкандарды күйүүчү май үрөн менен камсыз кылуу маселелери курч турат. Жылкыды жалпы жасыл талаа жумуштагы аяктап калды, 95% жетип калды десек болот. Бул маселе биз моментально кагарганбыз, айыл чарба департаменти менен биргеликте биз өзүбүз техникасы барларды, ишкерлерди уюштуруп, техникаларды уюштуруп койгонбуз, үрөн боюнча камсыздап. Эгерде мына кайсыл бир себептер менен биздин жарандарыбыз жазгы талаага үлгүрбөй чыга албай калган учурлар болгон постбол же башка себептер болсо, биз өзүбүз уюштуруп ошол техника барып ошол жарандын жерин айдап себеп бар жогун уюштуруп койгонбуз. Өзүбүз эле ошол башында эле өзүбүз колго алып техникаларды уюштуруп 15-20 жакын техниканы уюштуруп койгонбуз. Бүгүнкү күндө жазгы талаа жумуштары аяктап
Алеми Узгачавал режиминин алкагында коменданттык саат киргизилген Жалал-Абад шаары жана Сузак району боюнча тиешелүү талапты бузган 8 жаран кармалган. Күндүзү жөн жай жүргөн 80 адамга профилактикалык түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Ал эми уруксаат кагазы жок айдап жүргөн 100 автоунаа ээлеринин машиналары айып жайына токтотулган. Белгилей кетсек, өткөн аптадан тарта аталган аймакта талаптар бир топ ката алдашып, көчөдө жөн жай жүргөндөр катуу көзөмөлгө алына баштады. Бүгүндө комендант Жеңиш Жоробековго бир катар суроолор берилип жатты. Алардын көпчүлүгү бир райондон экинчисине өтө албай калгандар, уруксаат кагазын сурагандар болду. Саламатсызбы, биз Тайгараев айылында турабыз. Күйөөм катуу ооруп жатат, сахары бар эле. Тез-тезден ооруканага көрсөтүп турамын. Посттон өтүш үчүн пропуск берсеңиздер болобу? Ооба, андай учурда жана мындай маселелер боюнча биздин комендатурага такайра жандарыбыз кайрылып турат. Келген учурда тиешелүү арыздарыңыздарды жана медициналык көрсөтмөлүү документтериңизди алып келсеңиздер, сиздерге сөз кана пропуск жазып беребиз. Сиздердин биздин блокпосттордун өтүү боюнча эч кандай тоскоолуктар болбойт. Бирок ал пропусктарды башка жеке кызыкчылыкка пайдаланганга мыйзам жол бербейт, э? Ошол себептен айтып атам мен, бул жерде сөз кана медициналык дарыгерлердин жана оорукананын ал жерде ушул белгиленген жаранга өздөрүнүн көрсөтмөлөрү жана тиешелүү кагаздар болушу абзел. Рахмат. Саламатсызбы, мен Жалал-Абад шаарында жашайм. Марттын 17-сінде 2 балам менен өзгөнгө ата-энемдин үйүнө барганбыз. Ошол бойдон кере албай калдык. Балдарымдын онлайн окуулары башталып калды. Кайра шаарга кантип барсак болот? Жардам берсеңиздер, суранчы. Ооба, мындай учурлар биздин комендатурага такай эле келип жүрөт. Мындай маселелер менен кайрылган жарандарыбыз көп. Кээ бир учурларда биздин жарандар же туугандары, кээ бир учурларда жаш өспүрүм балдары биздин белгиленген аймактан сыртка калып калган учурлар көп. Сиздер ишеним телефонго өзүңүздөрдүн даректериңизди таштаңыздар, бериңиздер. Биз кызматкерлер менен чогуу сиздер менен байланышалык. Сөз гана туугандарыңыздар менен же кандайдыр үйлөңүздүн мүчөлөрүнө биздин аймакка Жалал-Абад шаарына жана Сузак районуна алуу керек болсо, биз толук сиздерге жардам беребиз. Эске салсак, санитардык эпидемиологиялык эрежелерди өзгөчө абал режиминде коменданттык саатты бузгандарды жоопкерчиликке тартуу үчүн жазык, жоруктар жана тартип бузуу жөнүндө кодекстерге өзгөртүүлөр өткөн аптада кабыл алынган. Ага ылайык карантин шарттарын бузгандар 300 000 сомго чейин айып төлөп же 2,5 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Ал эми коменданттык сааттын эрежесин өзгөчө абал режимин бузгандарга административдик жоопкерчиликтер каралган. Андыктан өзгөчө режим абалы киргизилген аймактардын коменданттары жергиликтүүлөрдү деги эле өлкөнүн баардык жарандарын жоопкерчиликтүү болууга чакырууда. Коронавирус илдетин бир гана темирдей тартип жана жоопкерчилик менен гана жеңүүгө мүмкүн экени байма-бай кайталанууда. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтахунов, НТС.